Сел мени унаам менен сеткага жабыштыра койду. Аксынын дерес айылында өтө каттуу жаан болуп, сел жүрүп, унааларды жана жер жемиштерди кошо агызып кеткен. Акылга сыйгыс ноокатта өспүрүм кыз зордукталып 63 жаштагы киши кармалды. Бул видеоролик башкаларга дагы сабак болсун, ойняк деп оштуктар деген кишини УКМК тизгинин тартып кармады. Нарында 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. 10 мүнөттүк убактыңызды аябастан бүгүнкү жаңылыкты аягына чейин көрүңүздөр. Ноокатта жашы 7 элек кыз зордукталып 63 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Милиция бул факты каттууга алынып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталганын билдирди. Чогултулган материалдын негизинде зордуктоо боюнча кылмыш иши козголуп, кылмышка шектүү катары 1962-жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда окуяга күбө болгондор суралып, жабырлануучуга карата тийиштүү экспертизалар дайындалды. Тергөө амалдары уланууда деп айтылат маалыматта. Булак Серепкежү. Конечно, блядь, муньяк, нормально сүйлөбөй кыргызча. Кыргызча нормально сүйлөп албайт бала. Аймактар аралык кастыкты козотууга айыпталган жаран кармалды. Соц тармактарга мониторинг жүргүзүүнүн натыйжасында УКМК тарабынан жарандын катышуусундагы видео материал аныкталып, анын аракеттеринде аймактар аралык кастыкты козотуу белгиси бар экендиги такталган. Буга байланыштуу расалык, этностук, улуттук, диний, региондор аралык кастыкты козотуу боюнча кылмыш иши козголуп, аталган жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Муньяк дейт, вот и все. Вот и все, весь разговор, муньяк. Вот кичине мындай, кыргызча сүйлөп, мындай тазарак, анан алдабай, салдабай кичине мындай жасаса болот да туурабы? Алдабай, анан эмне жазып атасың? Мына жаза бер, айтып тур. Чүйдө 2 унаа катуу сүзүшүп, bir айдоочу көз жумду. Кырсык 1-июнь күнү саат 21:14 чамаларында Бишкек Нарын Торугарт жолунун Чимкоргон айылынын тушунда болгон. Анда Volkswagen Passat менен Hyundai кагышып, 1-унаанын 42 жаштагы айдоочусу каза болгон. Ал эми экинчи айдоочу ооруканага жеткирилген. Булак Серепкежү. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, сак арбага карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Ысык көлдө күчү 3 балдык жер титирөө катталды. 1-июнда саат 1:00 Ысык көл облусунун аймагында күчү 3 балга жакын жер титирөө катталды. Бул тууралуу Улуттук Илимдер академиясынын сейсмология институту билдирди. Жер титирөөнүн очогу Тамга айылынан 5 чакырым түштүктө, Барскоон айылынан 6 чакырым түштүк батышта, Тосор айылынан 11 чакырым түштүк чыгышта, Кажы сайдан 32 чакырым түштүк чыгышта жайгашкан. Тамга жана Барскоон айылдарында жер титирөөнүн күчү 2,5 балга чейин сезилген. Аксынын Дейрес айылында сел жүрүп, үйлөрдү, эгин талаларды, жолдорду каптап, электр тогу өчтү. Кече 1-июнь күнү Аксы районунун Дейрес айылында катуу жаандан кийин эгин таланы кыян каптады. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар кабарлашты. Маалыматка караганда 19:30-20:00 чамасында катуу жааган жаандан кийин эки үйдү, ички жолдордо 20 гектарда эгин таланы сел каптады. Айылдагы трансформатор иштен чыгып, электр энергиясы үзгүлтүккө учурады. Кече түштөн кийин айылда жамгыр жаап, андан кийин коктук оттордон түшкөн кыян айылды каптады. Селдин көлөмү чоң болчу. Ал айылдагы ички жолдор, эгин талаларын каптап, ондогон айылдаштарыбыздын үйлөрүн, короо жайын, жертөлөлөрүн басты. Аны менен катар суу айылдашыбыздын Hyundai Porter унаасында турган жердин агызып, зыянын тийгизди, деди алар. Ал эми УКМдин Жалал Абад облусундагы бөлүмүнөн билдиргендей, учурда селдин кесепеттерин жоюу иштери жүрүп жатат.
Сел суулары Дейрес айылындагы болжол менен 20 гектар аянттагы айыл чарба жерлерин 1500 метр аралыктагы ички жолду каптаган. Айыл чарба жерлерин каптап өткөн сел суулары Аксы райондук суу чарба башкармалыгына караштуу суу насос орнотулган курулуштун айлана тегерегин каптаган. Суу насоско зыян келтирилген эмес. Азыркы учурда автоунааларга каттам ачык. Кечээ күнү кызматкерлер тартылган. Булак турмуш кежи. Мына биздин сеткага жабыштырган. Мына сел моңундан келген. Улуттук кийим кийип, апасынын колун бекем кармап базар аралап бараткан бөөктүн видеосу. Социалдык тармактарда улуттук кийим кийген бөөктүн апасынын колун бекем кармап базар аралап жүргөн видеосу тез арада тарап, элдин көңүлүн буруда. Видеодо кичинекей бала кыргыздын улуттук кийимин кийип, апасы менен кошо базар аралап жүргөнү тартылган. Социалдык колдонуучулар бул көрүнүштү үй бүлөлүк багуулуктардын, улуттук нарк насилдин жандуу мисалы катары ысбатташты. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби биз ушул балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коюңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталардын баары өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундузай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү. Ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот. Сиздерден суранабыз. Балам ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган. Колдору да ошондой болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушулга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коюңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем.